Кудайым өзү бир сактады бизди. Бул биринчиси эмес, экинчиси болуп жатат да бизде. Улмира Жапарова 27 январ күнү тажик тараптын айылды көздөй ок атылуусунан 5 баласын араң алып качканын айтат. Кошуналарынын короосуна минометтун октору түшүп жаткан учурда качуу каргасыз болгон. Коопсуз жака чыкканда анын үйүнө да снаряд түшүп жарылганы угулган. Кандай болбосун балдарын аман алып калганына шүгүр кылып турган чагы. Бул жерде мурда эми атыш болду десе үйүбүзгө кире албайт деп отурат элек да. Азыр эми жайында отуруп эле ата береткен эми ошону тапкандардын окуучуларга эми мына балат айткым келип кетет да кээде туруп балдарымдын күнү үчүн коркот экенсиң да ушу аял кишинин мекенге кошкон салымы ушу бала төрөп бала тарбиялап ошол деп ойлойм да эми балдарыбызга бирдеке болсо жаман эле да эми эне үчүн эми баардыгы ата эне үчүн ошо билботун денеси ширекет түшүптүр ушунда чачык булабага уруп буга улана машинага уруп айнектерге урайланып ошо кухняга чейин барганда пенсия курагындагы Алы Бороновдун короосуна да минометтон ок атылган. Снаряд жарылган учурда баары үй ичинде болгон үчүн аман калышканын айтат. Чачырандылары 20 метрден ашуун жерге залакасы тийиптир. Неберелери катуу жарылуудан чочуп коркуп калышкан. Шамды окуп чыктым эле. Шамды окуп чыгып эми тамакка кирейик дедик эле. Катта уулум менен жүр деп бул үйдөн аркы үйгө жөнөдүк эле да. Мына ошол эле биз аркы жетип жетпей кире электе уже даңдың деп башталды. Ана ошондон эле балдар титиреп, неберелер титиреп ыйлап жүрөт. Анан кийин ошентип бир бала кылып бере түшкөндөн кийин даңырап айнектер түгүлүп кала берет даасы. Машинага тийиптир айнекет түгүлдүргөндөн кийин анан чыгып кеттик. Негизги кирешеси Орусиядан иштеп тапкан каражаттан турган бул үй бүлө тажик огунан зыян тарткан үй жайын жана унаасынын чыгымын жапканга мүмкүнчүлүгү жок. Ансыз да кыш айларында оок аташына ылайыктуу эле акча табышат. Зыянды калыбына келтирүүгө мамлекет тараптан жардам болуп калар деген үмүттө. Биз айлык менен жашайбыз. Кыштын күнүдө мисалы биздечи мисалы жаз келгенде кетет. Миграция мисалы шаарларга жаз келгенде кетет. Кышта мисалы өзүңүздөрдөн элестетиңиздер айлыкта мисалы мен иштейм атам иштейт. Ал айлык бизге жетишсиз да мисалы. Ал айлык жетишсиз эч канча эмес. Мисалы бир семьяда 7 киши жашайбыз. Ол мисалы биз муну оңдогонго биздин азыр каражатыбыз жок. Москвага иштеп келет, бир иштеп келсе ушуларды түптөдүк, бир иштеп келип барып машина алып келди. Ушинтип жүрүп эле тирлик кылабыз. Курал колдонулган жаңжал маалында Көкташ айылында 2 сарай өрттөлүп, бир нече үй жана 2 унаа толук талкаланган. 4 бодомал короодо байланып турган жеринде тажик тараптан атылган минометтон күйүп кеткен. Чек арадагы айыл тургундарынын материалдык чыгымын тактоо үчүн адистерден турган атайын комиссия түзүлүп, чыгымдын орду качан толтурулат, ачыктала элек. Жабыркагандардын чыгымдарын эсептөө боюнча райондук деңгээлде атайын комиссия түзүлүп, ордуна барып көрүп чыгышты. Азыр бүгүнкү күнгө 3 миллиондон ашык чыгым эсептелинди. Биз чыгымды эсептеп актысы менен жогорку бийликтин жогорку инстанцияларына беребиз. Ошол жактан орду толтурат Кудай буйруса жакын арада. 27 январ күнү кечке жуук тажик тарап Ош Баткен Исфана жолунун 4 көчө жерлигинде жолду бир тараптуу бууп, сүйлөшүүлөрдөн соң ачып, көп өтпөй тажик чек арачылары кыргыз аскерлерине ок чыгарышкан. Ок атышуу түнкү саат 3:30 чейин созулган. Окуядан кыргыз тараптан 12 адам жараат алган. Тажик тараптын 2 жараны мерт кеткенин жана 10 адам жарадар болгонун Хабар маалымат агенттиги жазып чыккан. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.